59 000 доллар кеми бар деп, Бишкек шаарынын өйдө тарабы, Рухий мурас 2 жаңы конушунан туура 4 чарчы формадагы 4 сотук жер аянты шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Сиздер бул дарекке келүү үчүн Анкара көчөсү менен Абезова көчөсүнүн кесилишинен Анкара менен күнчыгышты көздөй бир аз жүрсөңүздөр, автобустардын конечный бар. Андан бир 250-300 метр өтсөңүздөр, ушул мечитти көрөсүздөр. Мечиттин маңдайынан эле биз турган Проектируемая көчөсүнө буруласыздар. Бурулгандан кийин ушул тетиги ошол еврозабор менен тосулуп турган участоктон кийин дагы бир участок бар, сатыла турган участок. Ошол участоктон кийинки туура 4 чарчы формадагы, узун туурасы 16га 25 болгон жер участкасы, туугандар. Күнгөй бет. Алсаңыздар, үйдү күнгөй бет кылып салсаңыздар болот. Суу, свети тартылып келинген, туугандар. Анан азыркы учурда кошуналар кызуу стройканы жүргүзүп, үйүнү салып аткан мезгили, туугандар. Алсаңыздар, кошуналар менен жарышып, биргеликте өзүңүздөр эңсеген үйдү, особнякты салып алсаңыздар болот. Бишкек шаарынын өйдө тарабы, абасы таза, салкын жерден, туугандар. Ушундай жерден участок издеген дос тууган тааныштар болсо, жөнөтүп коюңуздар. Сиздер менен Тез кабар болду. Лайктан басып, жакшы ой пикириңиздерди калтырып коюңуздар. Ассалому алейкум.